Елдерді чығарғычам менің жаным жай албайды. Елдерді чығарып үргеннен кейін уже мен успокоить етем. Özüm törölgön jerim Köktaş. Atam törölgön jeri dağı Köktaş, apamın törölgön jeri dağı Köktaş. Biz Köktaş'ta törölüp, Köktaş'ta özkönbüz. Men murda bizde ökmet bolgon emes da. Bizde sayız joyuldu, saydan kiyin kooperatif boldu, dıkan çarba boldu, ушинтип отуруп. Анан 2000-чи жылы биз айыл өкмөт болду. Ошо айыл өкмөт болгондо 2002-чи жылы мен бригадир болдум. Эми айыл башчы болдум. Ошодон бери айыл башчы болуп иштеп келетем. Айыл башчы болуш бул элиңди коргош, элиңдин муктаждыгын чечиш, элге жакындан жардам бериш бул мен үчүн өтө сыймык. Сайз мезгилден болуп жүргөндө 94-чү жылы бир атышканбыз. Эми бу Көкташ айылы өзү тажиктерде биздин астыбызда Чарку, Корук деген жерлери бар да. Ул жерде 70 миңдей тажик жашайт. А буягызда Хожалы. Samelyon deyip bizgini, Kocalı deyip, o şu tacikleri yaşaydı. Bunlar bizden yemeğiz. Bunlar çok hazır. Buna turgan cerimiz var mı? Turgan cerimizdin. Buna on, sol cağı tacik. Tacikistan, Tacikler yaşay. Anan oğun cağı, sol cağı Tacik. Bir yağı dağı şunday, şahmat. Bu Kırgız, Dakansele Kırgız. O cokoru var, Tacik mektebi var. Oğun cağı da, Tacikli mektebi var. Tacikteki sol cağı Kırgızlığı. Şunday da şahmat oldu. Şahmat cağı aşkanda. Паграндарга Кудай кубат берсин дейм да анан шуларды. Эжен эмгеги эл үчүн жут үчүн өтө чоң. Эркек кыла албаган ишти эже жасайт да. Мен эми мактаганым эмес, же жагынганым эмес, туура нерсени айтыш керек. Дайыма элдин алдыда кандай учурда болсун эже бизге өрнөк, бизге ыйласак сороткон адам, көңүлүбүздү көтөргөн адам, күчүбүзгө күч, демибизге дем берген адам ушул да. Бул эжеден миңден миң мисалга мен эл атынан да айта алам, өзүм атынан жеке да айта алам. Разыбыз да. Биз качаттык. Аркабыз кырай качаттык, кайнемде жүрүң. Кат чыгып кетейик десек, чыкпайт эле да. Калат эле өзү. Мен элди чыгарам, элди чыгарып, анан кийин өзүм чыгам деп чыкпайт болчу да бир дагы. Тынч жүрөсүң. Шүгүр. Жакшы, ден соолук. Мен ам кече базар күнү келдим. Ел баатыры деп чыгарып тартып атат да. Ошондой кылып атат. Кандай? Жакшыбы? Жакшы. Түшүпсүздөр. Кандай? 72-ге чыгып атам. Мага дагы покой керек. Эм пичип алса дагы эс алып, нерпи успокоить этип, өзүмдү дагы карайын эми. Дедим, бирок карай албайт экенмин. Өзүмө.
Bayağı öyle yemeğe kirip getirdi ekim. Sebep, ben şu körüp kalıp bunda. Sebep, yeş onun yaşı. Başka ol bu olsa cemen kıyın elge. Kant yaşay. O şu ayağın öyle hoş gerek. Özüm olsa, o şu sayız mezgili de sokuminin cire ile ettiliyim, traktörümünün çöp taşı ettiliyim. Tuğutka, o malda bizde eşkiçilik çarvalı. Tuğutlara ettilik, ayalılar tuğutka alıp çıkçumun. Saat 6'dan başta alıp çıkıp geçimin. Keçki saat 8, 9'larda kaydı alıp geçimin. Ayalılar çöp cina barçımın, çöp ordur çilek. Şimdi tüp erkekler de ayalılar da şu malda çöp cina ettiler. 82 yılı tarttık. Niye bu bayağı biz çöp oruğuzda büyük ellerde aparıp çöp ordurup alıp geliyoruz. O şu malda traktörde aydap sinoval deyip koyduk. Çöp cıyılgan çöpleri alıp taşlap getirdik. Şunda aydap geliyor, traktör aydap geliyor. Sürüyordum. Frunze'ye siyezge vargan. Oşanda düşkün sürüyor. Buna gazeteler olsa büyük aşa sayız mağalının gazeteleri. Buna Tacik ısfara deyip duran, komünistik ısfara deyip. Tacikistan'ın gazetesi, Tacikler mi meldeşke çıkıp birinci orunda algan. Oşanda Tacikler özleri çıkarken gazeteleri. Sayız mağalı da cügör boyunca. İlgeri meldeş koyat ele de. Şunday, bu süretlerin storiyası köp. O kişi elden adamı bolup jürdü şu künge çeyin. Üydü daha turbayt da. Aslanım köçödü мындай үй менен иши жок. Элдин иши деп саарчып кетет, кеч келет. Керки да бетки чайыны да ичпей. Өзүнүн ден соолугуна карабай. Ооруп калган күнү, элди деп ооруп жатып калган күндөрү дагы болду. Биз айтабыз. İşte тапшырыгыңды айтып жүрдүк. İşteп жүргөн адам эме кылбайт экен да. Үйдө отурганга көнгөн эмес, анан şu элдин эмес, элдин иши менен жүрүп ошого көнүп калган да. Отургон десек отурбайм, мен дагы кичине иштейин. Киште иштесем пенсияга чыгам. Деп иштеп жүрүп пенсияга дагы чыкты. Пенсиядан кийин дагы иштеп жүрдү, анан азыр эми кичине ден соолугуна байланыштуу көп ооругандыктан өзү дагы эме кылды, чарчаганбы, чыкты жумуштанчы. Жакындарга жумшак, аябай жакшы немеле, мамиледе. Эми жумуштагы катуу. Үйдө сүйүктүү апа, сүйүктүү жар, сүйүктүү баардыгын өз-өзүнө кайтты иштерин баардыгын. Сырттан экин катуу, элдерге катуу сүйлөйт. Катуу жерде катуу айтат, жумшак жерде жумшак айтат. Бул азыр Көпташтын центр ушу жер. Центральный көчө. Кандай? Жакшысыз? Тынчсыз? Дирис оңуз жакшыбы? Ого. Аягына жакшы. Тынчсыз. Дирис тынчсыз. İşte тапшырып эми эс алатта десек дагы ба адамдар уже көнүп калган да. Энемече? İşler менен келип үй документи болобу, башка иштер болобу, энемди уже эрчитип үйрөнүп калган адамдарчы. İşte да көзүн билет да. Ошон үчүн азыр дагы жоктоп келип, эме кылып тураттар. Элге дагы рахмат, ушунчалык энемдин эмесини билип, ишини, эмгегин баалап, жоктоп, жан согун сурап эме кылып турганга да элге дагы рахмат жок. Эми ушундай адам бизге керек. Takşalgan adam kerek de biraz grançlar takşalganca işin yumuşunu bir ve turganda da ancak dolu zilesi. Bizim ayıldığın
koyun jatağa çeyin nece bilet de misala. Her bir metrin, her bir karşında santimetrin nece bilet de. Kim kanday, kayırda kim turat, uşu nece bilet de. Köp maseleler nece çeçip jüret de. Hem biraz danışta bese dedigele, hem özün den soluğa baylanıştu, emek kıldığı, tapşırdım dedi bırak. Tapşırbay turganında jakşı ola dele dep kaldık. Jumuşum tapşırganda lichna elder barı narazı bolıştı. Şol mezgilde bul jerde çoğuluş boldu ele. Çoğuluşta da jaş balanı koyup koydu da em jaş bala da ele üyrenet kezi kelgende. Birok granitsada buga teng elbegen ayıl başçı jok dep эсептейм да. Не то что айыл башчы, патриотка да. Ушундай. Коркуу дегенди билбейт да. Эми ар ким өзүн сүйгөн кесибинде да, анын сүйгөн кесиби ошол экен. Иштеп жүргөн адамды иштебе десең ооруп калат да негизи. Анан иштеп жүргөн эл менен жүргөндөрдү анда эме кылышка болбойт анда. Президенттики дегендей, анан чек арачылардыкы. Мен ошо чек арачылардыкын өтө жакшы көрөм. Мыналар чек арачылардыкы да. Мына. Мурда чарчабайт элем. Мына ушу эл десе, жер десе, ушу төшүмү тосуп, өзүм үчүн кызыкпайт элем, өзүм жашоомо кызыкпайт элем. Төлкө элдин жашоо, элдин турмуш тирикчилиги, жердин элдин тынчылыгы деп эле элдеп элге төшүмү тосуп, канатымы жайып жүргөм да.